Кыргыз армиясы ардайым күчтүү болуп, чек арасы бекем болуш керектигин айткан Кенжебек Дүйшөнәлиев 27 жылдан бери аскер кызматында эмгектенет. Аскердин бардык тепкичинде кызмат өтөгөнүн айткан полковник учурда аскер институтунун чек ара кафедрасын жетектейт. Ал жетектеген бөлүм 2014 жылдан бери чек ара кызматынын курсанттарын даярдайт. Быйылкы бүтүрүүчүлөрүнүн соңку экзамени калганын айткан Кенжебек Дүйшөнәлиев бүгүн Коргоо министрлигинин 2-чи даражадагы мыкты аскерди кызматы үчүн медали менен сыйланды. Толкундан турам. Ушу институттан биринчи жолу ушу сыйлыкты алып атам. Военный институттан. 99-2000 жылдары биз мындай эле базарга барып чындап эле баягы ар түрдүү формаларды сатып алчубуз да. Действительно ушундай катаал болгон. Айлык маянасы убагында тийген эмес. Ошолордун баарын стойко переносить эттик. Эч кимибиз армиядан кетип калган жокпуз. 32 жылдан бери кыргыз армиясында эмгектенгенин айткан Мирбек Исмаилов бүгүн Шанхай уюмунун достук жана кызматташтыкты чыңдоо медали менен сыйланды. Ал кыргыз армиясы учурда Орто Азиядагы жетишилген армиянын катарында экенин айтат. Биз жаңы келгенде кыргыз армиясы өзү жаңы бутуна туруп келаткан убакыт болчу, кыйналыштар болду. Азыр Кудайга шүгүр, баары жетиштүү. Биздин башкы колбашчыбыз Коргоо министрлигине көңүл бурулуп, биздин аскер техникалар, аскерлердин тамак ашы, кийим кечеси жаман бапка жооп берет деп айта алсам болот азыркы убакта. Убагында катаал күндөрдү башынан кечирген Коргоо министрлиги учурда бир топ кубаттанган. Буга мамлекет башчысынын тапшырмасы менен заманбап техникалык жабдуулар менен камсыздалганы мисал. Дал ушул Коргоо министрлигинин түзүлгөнүнө бүгүн 32 жыл толуп, дааталуу салтанат аскер институтунда белгиленди. Аземде куралдуу күчтөрдү куттуктаган Коргоо министри Бактыбек Бекболотов кызыл аскердеги зениттик ракеталык бригаданын ордуна аскер шаарчасы куруларын билдирди. Бүгүнкү жетишкендигибиз ошол 3000 ашык квартиранын 927 квартирасын подсамаден биз өзүбүзгө алабыз. Мындай болсо, как только мы первую заложим капсулу, через 1,5-2 года мы начнем выдавать эти квартиры под самоаренду. Это будет, я ответственно заявляю, последней бесплатной выдачей квартир. Мы в этом учитываем всех ветеранов вооруженных сил, которые стояли у истоков с 90-х годов, старые полковники, офицеры, прапорщики, контрактники, которые с тех пор стоят в надежде на получение этих квартир. Кыргыз армиясы такай күжүрмөн даярдыкта болуп, өсүү тынымсыз болуш керектигин белгилеген министр кызматында ийгилик жараткан аскер кызматкерлерине сыйлыктарды тапшырды. Андан соң салтанат Коргоо министрлиги тарабынан даярдалган концерттик программа менен уланды. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV.